Келечек базарын көчүрөбүз биринчи, экинчи вещевой рынокту көчүрөбүз, үчүнчү Шайыт Төбөдөгү электротовар менен хозтоварды көчүрөбүз. Төртөөнү тең ушул жерге көчүрөбүз. Качан? Кудай кааласа, 1-июлга ачабыз, 1-июлга ачабыз. Жанагы кечеги эже айтып атат, бир жерин жаап берсин деп атат, могу капталын айтып атат да. Проход ду айтып атабы? Муну жабабыз, кудай кааласа. Бияка кире берсин алар биринчи. Базар башталып алса, анан акча чогулса, анан жабабыз. Так, бул бүттү, бул жер туурабы? Так, бул жер бүттү. Тетияктарын бир сери уборка кылабыз. Так, ошондо бул жерлер бүтүп калды. Бул эмне, булар өздөрү мындай стеклянный кылыштыбы? Муну, ооба, ошо башында эме кылып, бир пробага кылдырганбыз. Бир пластик, анан шторка кылыпчы. 1-июлга барып жылдышыбыз керек да, бир ай убакыт калды. Так, бул жер бүтүп калды. Салам алейкум, кандай, жакшысызбы? Салам алейкум, кандай, жакшысызбы? Салам алейкум, кандай, жакшысызбы? Так. Кандай иштер, жакшыбы? Ден соолук жакшыбы? Так, кандай болду биздин иштерибиз? Бизде азыр биринчи этап, могу жарым бүтүрөбүз, кудай кааласа. Биринчи этапта, значит, сиз 1-июлга бүтүрүп тапшырам дегенсиз, э? 1-июлга, кудай кааласа, тапшырасыз. Так, экинчи этабын? 1-август. 1-августка тапшырасыз, э? Так, бул жагы көрсөтүп бериңиз, эмне болот, кандай болот? Мен сага айтып койсом, качествосын, парковканыкын. Ала жерин айтып берсең, түшүндүрөм. Мына жерде жатыр. Балардыкы, кийим кеченики 200, 2300 место, 2300. Анан ал строительный шайтты хозтовардыкы 540 место. Жок, общий канча место? Баардыгы биригип канча орун? Иә. 3000? Так, 3000 торговый точка. Ооба. Так, 3000 торговый точка. Так, канча паркинг? Паркинг. Парковка. 6 гектар. 6 гектар парковка. 6 гектарына? Ал жерлер, анан бул жерде парковка, үч склад, төрт туалет, кафе. Так, мына склад, туалет, мечит, туалет, туалет, мясной магазин, Сухофрукты. Сухофрукты, Павильондор бар. Это павильондар и кафе. Тетиякта туалет. Могуларчы? Булар капитальный стройка. Капитальный, э? Так. Сырткы фасад мондой болот да? Могулар аябай мыкты болуптур. Мону сөзсүз жасаш керекпиз. Монучу, озеленение. Я. Ошондо Вид мондай болуп. Үстүнөн. Капитальный биринчиси мынау биз турган жер, экинчи бул, биринчи этап бул, экинчи этап бул. Бул үстү жагынан вид экен. Аябай мыкты болуптур. Аябай мыкты болуптур. Ушул деңгээлде болот. Кандай дейсиз? Ушундай болот, сүрөттө кандай болсо, ошол фасад. Ошондо бул жерге Келечек базар көчөт да. Келечек менен вещевой ашат болду. Келечек и Вещевой рынок. Вещевой рынок. Келечекте канча орун? 1200 деп атышат. 1200 Келечек, вещевойчу? 800. 800, 2000 орун. Ошондо бизде дагы 1000 орун бош экен. 1000 орунду шайыттуу жана вещевой эме. Хозтовар, электротовар менен хозтовар деп атабыз. Хозтовар дагы бияка жылат и электротовар бияка жылат. Эң туура болот. Адил Шашанович, так, эме боюнча сиз отдел менен бирге барып, бүгүндөн баштап МАПты эме Өмүрали Абдуллаевич менен чогуу бирдикте Келечек базарга киргиле. Так, бир, экинчи вещевой базарга киргиле, үчүнчү Шайыт Дөбөгө баргыла, ошол жердеги Шайыт Дөбөдөгү жанагы электротовар, хозтоварлардын баардыгын предписание берип, карап, базарга келип, базар менен таанышкыла, 1-июлдан баштап көчөсүңөр деп айткыла, макулбу? Ошондон да бир ай убакыт алып, кандай жетишебиз. Мына карачы, кандай мыкты курулуптур. Чыңгыз. Кара, современный, мына кара, материалдары сонун болуп. Бул жерде чоңураак экен, э? 12 квадрат. 12 квадраттар. Азыр бизде биринчи этапта кайсылар бүтөт? 2000 место бүтөт. Баардыгы даяр. Азыр жанагы 1-июлда бүтө турганыңыз могу да. Ушул. Могул жер бүтөт. 1-июлга. 1, 2, 3, 4 жүрөк бар. Биринчи жолу болуп атат. Буга буюрса жетишебиз. Баардыгы даяр. Могулардаңыз да бүтөбү? Бул да бүтөт. 1-июлга. 1-июлга бүтөт. Так, иш каттуу экен. Могул жактарычы? Так, ошондой могул жагычы? Я. Могул жери кайерге чейин стоянка болот? Ооба, бактарды алып калыш керек да. Дагы монтип бакты өстүрүп, чоңойткуча канча деген убакыт кетет? Сиздин куруп аткан базарыңыз 1-июлга бүтүрөсүз. 1-июлга бүтүрөсүз. Ошондо сиз базарды бүтүрүшүңүз менен биз Келечек базарын көчүрөбүз. Биринчи, экинчи вещевой рынокту көчүрөбүз. Үчүнчү Шайыт Төбөдөгү электротовар менен хозтоварды көчүрөбүз. Төртөөнү тең ушул жерге көчүрөбүз. Чыңгыз, сиз менен чогуу көчүрөбүз, түшүндүңүз да? Могу базарды биз муниципальный рынок менен бирге келечектегилер бул жака көчөт, төрт базар. И нар жактагы шоколад базар менен наркы жеке менчик базарлар нар жагына көчөт. Ошону катуураак көзөмөлгө алышыбыз керек. Эконом отдел. Адилет Шашанович, 1-июлга. Анткени 1-июлга азыр көчүрүп албасак, аркы берки болуп, өйдө төмөн болуп, 15-июлга чейин көчүшөт алар. 10-15 күн. Так, бул биринчи. Экинчи, эртең 1-августтан баштап алар көчпөй калат да. Анткени школьный сезон башталат да, форма сатыш керек, тетрадь, ручка, аркы берки сатыш керек. Көчкүчө 15-август болот, сезон башталып калат. Ошон үчүн 1-июлга аракет кылышыбыз керек. Түшүндүңөрбү? Давайте сиз көзөмөлгө алыңыз эконом отдел менен бирге. Эме кандай, сиз бирге чогуу отдел менен жардамдашкыла, макулбу? Жардамдашкыла. Макул анда, урматтуу коллегалар, бүгүнкү рейд ушу менен бүттү, аяктады. Ишибиз ийгиликтүү болсун. Базар боюнча катуураак иштеш керек. Инвестор, пожалуйста, сиз катуураак көзөмөлгө алыңыз. Кана, аба, Дөөлөт аба, бир бата бериңиз. Амин. Амин. Аллаху акбар.